мен еще birinci yolu Petros'ta gelip şu geçen beri ayttım var sizlerge ушундай китаптын результатын айтайын. Короче, şu результатында мен де кровать ишенем токтоп калдым. Şu келгенден бери, кеченден бери болгон жок. Şu биринчиде şu тийсе керек да менин оюмчачы. Анан коркуп аткам, действительно Петров айтып калды. Буларды айтып коркуп аткан леже негизи коркуп атканда анан азыр кеченден бери жок, кровать ишен болгон жок. Жакшы, өзүмдү жакшы сезип калды. Силерге айтарым, şu жакшы экен. Мен биринчи эмес, экинчи, үчүнчү бул айтып атпайт, бешинчиге чейин келсе жакшы болот деп. Анан ушундай бешинчиге чейин келгенге аракет кылалым. Анткени себеби мен мына бронхиттин алкул келген да биякачы. Бронхиттен жөтөлөчүм, бронхиттен лечение алчу бул жерге жаткан болгон жок. Анан акырына кийин Россияга ушу сиңдилерим алып кеткен. Келгенде 10 күн, 15 күн болгон ушул жакта келгенде. Лечение алып келдим Самарадан, аябай лечение алдым. Кичинекейде мындай жөтөлсөм эле мындай кыймылдасам эле жөтөлөм да. Какой-то меники жүрөктөн деп койгондо эч таба болушпаган. Жүрөктөн алышка, жүрөктөн кыймылдасам, нагрузка кылбаган. Ошондон кийин анан сен ошо кыймылдабагын деп. Анан кыймылдабасам кантип жүрөсүң? Кыймылдайсың адамдар. А кичинекейде сууга чыксам жолу мурда кармазар жолундай бассам эле жөтөлө берчүмүн. Анан ушуга себепкер болуп тиги Алтынай ушинтип мени чакырып калды. Анан кийин ушуга мен катышпайм. Анан кийин ушу продукцияны алдым. 15 күндөн алганымда продукцияны алып 15 күндө бир иче баштадым. Анын ортосунда кийин больницада жатып, больницада болуп калдым. Больницада да алып алып, ошол жерде ичсем врачтар мени урушты. Каяктагы эле батты алып алып ичип атасың, жөтөлүүгө жардам бере бербейт. Булар ушундайда деп врачтар көрүп алышты. Жазып атам да, жазып ичип атам да. Анан айда иштим 5-6 күн, андан келип эле бияка келдим, 2 күн, 3 күндүн ортосунда бияка келип калдым. Başka hiç kelime 13 gün oldu izleyilmekçi. Ama adışkanlık bile çok oldu. Götürüm riske bazılarında 8 gün oldu bazılarında. Ama keyin ben o şurada desti bir doktor götürümün giyindi. Götürümün bir yağ baştan kaldı. Götürümün gönderdi. Bir yağ baştan kaldı. Bana bir yağ baştan kalındaydı ama keyin doktora başka tura gidip kaldı. Ama keyin doktora bardım. Barsam ben kanserle gidecek böyle. Ama ağrıkta da olmay daha bir yağ geldim kaynadı. Yanımda buna ezeli tattım, жақсы olsa götürüm kaldı, eski kalmadı da bir günde bir болып отыр. Постоянно çay istemedi. Burada bu atıngemin bayrazdan biri giysem biri götürüyor için allergический деп қойды. Ана өпкөнді таптады, өпкөнді тас өпкөнді чистеп çıktı. Ана şu результатына дары ішкенде аябай действие берді. Мен ишендім, действительно birinci Алладан. Екінші şu компаниядан иштеген бизге алып келип жеткизген ушуларга рахмат. Мен силерге ыраазымын. Мен кошумча айтып кетейин, бул киши келгенде, офиске келгенде адышка болуп, даже толком объяснять ете албай калган да бизгечи. Судья болмуш. Жолдошу эме ар бир запахтан кичине ысык болуп кетсе дагы, бизде офисте жыпчыгуу да. Сүйлөп атпай ушинтип. Мен назар отурдум. 4 күндөн кийин бизге келди, жолдошу келди. Цинк албай калган. Ошого келди, анан өзү артынан келиптир. Уже 6 күндөн кийинки результатта өзү айтты. Мен уже жөтөлбөй да калдым, баягыдай кыйналбай адышка да. Ягы мали бир воздух кирип да ошо жүрөгүмө чейин. Анан что-то паник болуп менден кровотечение болуп атам дейт. Биз баарыбыз коркуп Ольга Федоровнаны подключать этип жүрөгүмө түшүрө берсек, вообще продукция действует оказывается. Ошон үчүн bunday kişinin rezultatı, bu kişinin rezultatı abdan жақсы olur. Detokstan keyin biz özümüz anesteziyашка кылып абдан жақсы. Мен да кыска эже жөнүндө айтып берейин, эже жөнүндө. Жөтөлүп жана өпкөдөн, жүрөктөн, анан тияктан бияктан отпой жөтөлүү деген мындай могу бронхит. Бул деген оратор адамдарда эжени карасаң, мына ценанын кишиси. Кадимкидей сабактарды окуганда публиканы кармашыңыз керек да. Адам көчөдө жүрүп так жөтөлөт го. Тело хочет внимания, мен муну өзөкей деген китептен окугам да. Баары карайт. Ошондой внимание хочет болгондо ушундай бир чоң аудиторияларды кармап, аны офиске келсеңиз үйрөтөт. Сиз деген продуктовый школа окусуңар, анан чоң сценаларга чыгасыздар, Алматыгачы. 5000 киши, 10 000 киши аплодировать эткенде жакшы көйнөк кийип.